Ошол кезде Бакайган эч Если бы меня спросили, кого я знаю из великих людей своего народа, я, пожалуй, первым назвал бы Саякбая Каралаева. Өзүнүн башын кулап Бакай кадимкидей 1-2. Саякбай Каралаев жөнүндө кеп сала турган болсок, бул өзүнчө бир жаткан чоң жумуш. Эмне үчүн дегенде, Каралаев деген ысымдын өзү азыркы муундар үчүн чоң тарыхый маани берип, мунун аркасында улуу Манас дастаны жатканын дароо түшүнөбүз. Мына ушул Каралаевдин биздин заманда, биздин тушта Манасты ушул Манас бойдон тирүү алып келип, көз алдыбызга сүрөттөп, өзүбүздүн аң сезимибизге терең из салып кеткенине мен абдан ыраазымын. Дагы улам эстеген сайын ушул адамдын улуулугун көз алдыма келтирем. Манастын тарыхын, Манастын жөнүн сүйлөй турган болсок, Каралаевсиз ал сөз болууга да мүмкүн эмес. Албетте, Каралаевден мурда да болгон улуу манасчылар, көз өткөндөр, мурдагы муундардын өкүлдөрү биринин артынан бири тизилип келген чыгар, тарыхта изи калган чыгар. Бирок биздин аныктап көрүп билип калганыбыз Каралаев. Ан сайын Каралаевден мурда болгон манасчыларды элестетебиз, анткени Каралаев ошолордун кандайдыр бир уюткусу, ошолордун калтырып кеткен биз үчүн чоң дүйнөсү, мүлкү. Ким билет биринчи манасчы ким болгонун? Биз элбиз, журтпуз, биздин да басып өткөн күрөш жолубуз бар деп сезем. Элдин башынан өткөргөн тарыхын биринчи болуп ким ырга жамактаганын ким билсин? Балким, ал 40 чоронун биридир, балким, кабарсыз бир жылкычыдыр, койчудур. Айтор, биз аны эч качан биле албайбыз. Бирок Манас эпосу алгачкы башталганында сызылган булак өңдөнүп, кийин жүрүп отуруп, доордон доорго көчүп, ооздон оозго көчүп, дайра болуп, улам барган сайын көбөйүп, күчөп жетилгенине шек жок. Мындай алп нерсе бирден бир жарала албайт. Бул алп чыгармага кыргыз журтунун нечен нечен катар муундары эмгек сиңирип, буга өздөрүнүн эң мыкты таланттарын, эң мыкты ойчулдарын жууруштуруп жумшап келген. Барган сайын, кылымдан кылымга өткөн сайын Манас эпопеясынын өзөнү тереңдеп, жүрө бара илимдин күчү менен өзөн деңизге, деңиз океанга айланган. Атүгүл эпос Манас, Семетей, Сейтек болуп бөлүнүп, ошол ар бир бөлүгүн билген, айткан кишилердин өздөрү манасчы, семетейчи болуп адистешип кеткен. Мына ошол бизге аттары белгилүү 19-20- кылымдагы дөө манасчылардын бири биздин замандашыбыз, биздин касиеттүү карыябыз, биздин сыймыгыбыз Саякбай Каралаев. Саякбай Каралаевдин заманындагы Манас жогоруда айтылгандай океан доорун сүрүп турган чагында бизге туш болду. Мына ошол миң жылдаган тарыхый энчини каралай, баштан аяк өздөштүрүп, баштан аяк түгөлдөй жат билип, кыргыз элинин өлбөс өчпөс төл чыгармасынын жалындаган жарчысы, тынбаган ырчысы, талыкпаган күлүгү, адам баласына эң бир сейрек туюучу ошол элдик энчиден бир да кыл жоготпой, бир да сөз унутпай, бир да боегун өчүрбөй каралай, биздин улуттук маданий казанабызды сактап, ошол казанага чыныгы художниктерче жанын, канын берип, аны дагы да байытты. Биз үчүн 20-кылымда Манас менен Каралаев ажырагыс нерселер. Кыргыздын гениалдуу эпосу үчүн кимдин жүрөгү сыймыктанбайт, кимдин төбөсү көккө жетпейт? Ар кимибиз бала күндөн тартып Манастын кызуу деми менен далай эргип, далай термелип, көп шыктанып келе жатабыз. Биздин искусствонун баардык дээрлик тармактарында: музыкада, операда, прозада, драмада, куурчак оюнунда, балетте, кинодо, поэзияда Манастын түгөнгүс күчү, Манастын эмоциясы, гармониясы, анын реализми жана символикасы, анын фантазиясы жаңы чыгармачылык түрткү берип, терең из калтырып келе жатат. Мындан ары да биздин искусствонун өнүгүшүндө Манас эпосунун ролу көбөйсө көбөйөт, бирок кемийбейт. Чынын айтканда, бул чексиз океандай болгон мейкиндиктин биз четин да ой пайдалана элекпиз. Манастын тереңинде али нечен нечен укмуштуу образдар, укмуштуу сюжеттер, кереметтүү картиналар катылып жатат. Манасты күпүлдөтө айтканда, көз алдыбызга көк жал Манастын өзү келе түшкөндөй болот. Боордош казак элинин улуу жазуучусу Мухтар Абезов Каралаевди жанындай көрүп, аны азыркы замандын Гомери, 20-кылымдын рапсоду деп атап келер эле. Бирок Манастын түгөнгүс кербенин жетелегендер нечен нечендер болгон. Миң жылдаган жолдор басып келген кербен, ошол аты белгисиз кеткен, бирок элине, журтуна, анын руханий дүйнөсүнө кызмат кылып кеткен улуу манасчыларды биз мындайча айтканда те кандайдыр бир чоң жоокер, белгисиз кеткен чоң жоокерлер катарында көз алдыбызга элестетип, анан ошонун эң соңунда биз үчүн ушул көзүбүзгө бадырайып, тирүү көрүнүп келген Сакемди ошолордун символу катарында сезип, оюбузга дайым тутуп жүрөбүз. Кутман топурак мына ошентип турду дейт. Тай туру чыгып, байгеге баш байгесин алып дейт. Билейин, канекей, бир тирилип калды. Өзүң көргөнчө, Метей Кокондон чыгып, Төбө балбан Букардан чыгып, Ак балбан, эки балбан кармашып, 12де Семетей Төбө балбандын бир колун такыр сууруп салды эле. Келген жеп кетти, келгендердин баары мына көк жалың өлбөй калды деп кетти. Калыңга сатуу болду, калаага качуу болду. Так ошентип турду элең, ыраазы боло албаган, рахмат айткын кудайга. Өзүң көргөн Семетей атаңдын көрө үйүндөгүн дагдырып жетип, көмүртү кабыргадан кагынып, как бөйрөктөн чамынып, адам таппас тартип. Семетей өлдү деп уктум, кара кеп кан жутуп, бала кушкан өлүп алды деп уктум, чоң энеси чийилди, талкан болуп күйүп жок болду деп уктум, сакалын тыркырап, караган ыйнап чуркурап, калың элдин балысы болбой калды деп уктум. Кайрынын жолу өтүп кеткен балага курандан башка айла жок, келгин жездеке, жездеке, куран окуп коелу деп ошондой дегенде, өзүң көргөн зорбакай сакалды булкуп ыргытып, мурту жулуп ыргытып, өзөн, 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 өзөн конуп калды. Алам, күйөрүңдөн айрылып эле өзүң балам, чоң болсун балам, бышарыңан айрылып эле өзүң мендей болуп калып, кудайым, демиң суутсун балам, күйүп жанып чокко түш балам, сакалыңан ажырап, мен өңдөнүп отко түш балам, бозолатып болболум, качып кеткен чолполум, жашыңда сапар баштадың, алакандай кыргыз журт, муну кимге каран таштадың? Бул эми кайдан көрөйүн? Өлбөй тирүү жүргөнүм, Семетей келсе деп жүрдүм, өз кайгымды жеп жүрдүм. Оңой башында чолпонум, ардактаган солпонум, күйөрүм сенден айрылып өлбөй кантип калам деп, өзүң көргөн зорбакай алашамайын шамшарды кындан суруп алар да, кыйшыбөгө салар да. Өзүң көргөн Семетей алтын жак айбалтаң ала кой эмеди, кан дегизде канжарды колунан кагып жибердим. Ошондо бакайган атаңдын көрүнүндөгүн ого куйгандай кишисиң, Манас менен сенесиң, 12де жаш болдуң, көркү кандай болуучу көкжал Манас беренсиң. Берки кандай киши эле, өзү кандай киши эле, көзү кандай киши эле деп, ошондо Семетей дагы карап тургондо, окуйлап ачып, бакай которуп карасам, көзүң көргөн Семетей баш терге, баш терип баптап койгон Эметей атаңдын көрүнүгө жегиндигине жер терисин каптап койгон Эметей, көк көзүндөй, көк жан Манас өзүндөй. Муну ошондо бакайган айкыракты ала тоорой баланы томуктай болгон Эрбакай ат үстүнөн кучакка келип алып алды эми, бооруна салды эми. Бекем качып келгенде чымындай жаны чыркырап, сүбүйе жаздады. Бакай угуңдун кармашына чыдабай, ошо бала буркурап, окуй абам өлдүм деп, кыямат жүзүн көрдүм деп, кабырга сөөгүм сөгүлүп, көңүлүм бөлүндү деп, ошондой дегенде анан койду Зорбакай.